Урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, урматтуу чакырылган коноктор, Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбооруна негиздеме. Бул мыйзам долбоору 2010 жылдын 27 июнундагы референдумда кабыл алынган Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык келтирүү максатында иштелип чыкты. 2013 жылдын 27 июнундагы жалпы элдик референдумда кабыл алынган Кыргыз Республикасынын конституциясы мамлекеттик түзүлүштүн формасын, Кыргыз Республикасынын президентинин жана Жогорку Кеңештин укуктук статусун гана принципиалдуу түрдө өзгөртпөстөн 3-5 беренелериндеги түпкүлүктүү укуктук принциптерден болуп саналган мамлекеттик органдардын ачык айкындыгын жана алардын өз ыйгарым укуктарын элдин гана кызыкчылыгы үчүн жүзөгө ашыруусун, ошондой эле укукка сыйбаган аракеттери үчүн бардык кызмат адамдарынын милдеттүү түрдө жоопкерчилигин аныктоо менен бардык мамлекеттик бийлик органдарына жаңы, кыйла жогорку талаптарды белгиледи. Ушул мыйзамдардын түпкүлүк токтомун ырааттуу түрдө трансформациялоону талап кылган жаңы принцип азыркы учурда жаңы мыйзамды кабыл алууда жана мурда кабыл алынгандарына, бирок мыйзам жана мыйзам алдындагы ченемдик укуктук актылар катары колдонуусун улантып жаткандарга түзөтүүлөрдү киргизүүдө акырындык менен жүзөгө ашырылууда. Бирок бул процесс аяктай элек. Анткени мыйзамдык материалдардын көлөмүнүн чоңдугунан улам жана укук жаратуунун кечиктирилгис жана актуалдуу милдеттерин чечүүгө Жогорку Кеңештин алектенип жаткандыгынан улам мыйзам чыгаруучунун көз кырынан сырткары калып жаткан нормалар али бар. Мунун катарында 15 жыл мурда бир адам үчүн чоң иммунитет берген Кыргыз Республикасынын экс-президентинин статусуна арналган 2003 жылдын 18 июлундагы Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 12 беренеси кирет. Бул норма бүгүнкү учурда мазмунуна жооп бербей жана колдонуудагы конституциянын нормаларына карама-каршы келет. Берилген мыйзам долбоору менен Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө мыйзамынын 12 беренесинин күчүн жоготту деп табуу сунушталган. Экс-президенттин кол тийбестигин алып салуу коррупцияга каршы күрөштүн жолунун бири. Президенттин ордун ээлеген адамдар үчүн басаңдаткан фактор болорун айтып кетүү керек. Бул кийин мамлекеттик экономикалык өнүгүшүнө олуттуу залал тийгизген жана жалпысынан коомчулуктун өнүгүшүнө тоскоолдуктарды алып келе турган бийлик ыйгарым укуктарды официалдуу авторитет статусуна байланышкан мүмкүнчүлүктөрдү мыйзамга каршы келген өзүнүн жеке пайдасына колдонуу коркунучун болтурбоого мүмкүнчүлүк түзөт. Ошого байланыштуу коррупциялык кылмыштарды жасагандык үчүн жазалоодон кутула албастыкты камсыз кылуу максатында мыйзам долбоору менен тиешелүү өзгөртүү киргизүү сунушталып жатат. Бул мыйзам долбоору боюнча 2007 жылдын 23 сентябрында баш мыйзам конституциянын негизинде 53 берене экс-президенттин статус мыйзамы менен белгиленген. Жаңы конституцияда президент адам укуктарынын жана эркиндиктеринин кепилдиги катары чыкпайт. Мамлекет башчынын кол тийгиздигинин деңгээли төмөндөтүлгөн жана конституцияда анын үй бүлөсүн мамлекеттик камсыздоо жөнүндө норма жок. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө мыйзамга төмөндөгүдөй өзгөртүү киргизүү сунуш кылынат. Президенттин кол тийгиз деңгээлинин төмөндүгүн эске алуу менен 3 берене жаңы редакцияда баяндалууда. Анда Кыргыз Республикасынын президенттин кызмат ордунан четтетилгенден кийин аны кылмыш жоопкерчилигине тартуу мүмкүнчүлүгү бөлүгүндө конституциянын нормалары чагылдырылды. Аны менен чогуу жашап турган президенттин үй бүлө мүчөлөрү тийиштүү артыкчылыктар жана жеңилдиктер менен пайдалаарын эске алуу менен мыйзамдын 6 беренеси президенттин үй бүлө мүчөлөрүнүн чөйрөсүн белгилеген норма менен толукталды. 8 беренеде президенттин үй бүлө мүчөлөрүнүн өмүрү жана ден соолугу мамлекеттин эсебинен камсыздандырыла тургандыгы жөнүндө норма алынып салынууда. 13 беренеде экс-президенттин үй бүлө мүчөлөрүнүн акысыз медициналык тейлөө жөнүндө норманы алып салуу сунуш кылынат. Ошондой эле экс-президентке карата соттун айыптоо өкүмү күчүнө кирген учурда ушул беренеде каралган бардык кепилдиктер токтотулат. Экс-президенттин үй бүлө мүчөлөрүнө ал өлгөндөн кийин өмүр бою кызматтык автотранспорт, ошондой эле өлгөн күнү экс-президентке берилүүчү медициналык тейлөө укугу
17 берененин 2 бөлүгү алынып салынууда. Мыйзамдын 18 беренесин күчүн жоготу деп таануу сунуш кылынууда. Мындан ары ар намысын жана кадыр баркын коргоо экс-президенттин өзүнө жүктөлөт. Мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын ченемдик актылары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 22 беренесине ылайык 18 жылдын 30 майында коомдук талкууну өткөрүү үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин расмий сайтына жайгаштырылган. Бул жерден баса айтып кетчү нерсе, сайтка илингенден кийин, сайтка илинген долбоорунда 12 беренеде экс-президентке Жогорку Кеңештин депутатынын статусу каралган норма киргизилген. Тегерек столдордун жыйынтыгынын негизинде биз 12 беренени демилгечилер тобу таптакыр алып салуу менен концепциясын сиздердин карооңуздарга чыгарып жатабыз. Андыктан мыйзам долбоору жеткириштелип чыгып жана Кыргыз Республиканын Конституциясына дал келбендигинен андан 4 жана 12 беренелер алынып салынууда. Мындан ары Кыргыз Республикасынын экс-президентинин кол тийгиз укугунан ажыратылат жана ал Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган аракеттери же аракетсиздик үчүн тиешелүү жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн. Сунуш кылган мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык келет. Ал кабыл алынган учурда Кыргыз Республикасынын республикалык бюджетинен кошумча каражаттарды бөлүүнү талап кылбайт. Социалдык, экономикалык, укук коргоочулук, гендердик, экологиялык жана коррупциялык кесепеттерге алып келбейт. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын ушул мыйзам долбоору ишкердик ишти жөнгө салууга багытталган эмес жана регулятивдүү таасир этүүнү талдоону жүргүзүүнүн зарылчылыгы жок. Мыйзам долбоорунун дагы бир демилгечиси Масалиев Исхак Абсаматович да залда отурат. Тиешелүү суроолор болсо жооп берүүгө даярбыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.